Raz. Terus tamu undur lupa. Саламатсыз дарбы, урматтуу угармандар. Анда эмесе бизге тартуулайлы. Кыргызстан ондору толкуну студияда мен Дарья Санташова. Андыктан SMS билдирүүңүздөрдү 6105 санына жөнөтсөңүздөр болот. Жана ошондой эле 53165 шаарыбыздын коду 312. Бүгүн бизде конокто Каныкей. Саламатсыз баганкей. Саламатсыз дарбы, урматтуу кыргыз элим. Жана ошондой эле радио угуучулар, мен угуп жаткан болсоңуздар, мен абдан кубанычтамын. Ушул Кыргызстан оңдоруна келип тартылып атканыма мен миң метр разымын. Рахмат сага, Дарья. Албетте. Анке айым айтсаңыз, ушу өзүңүз негизи элден да өзгөчө кийинип, элден да өзгөчө жүрөсүз. Сиз да айтып коёт экен, ушул кыргыздын Леди Гагасы деп. Буга албетте мен түз, бирок мен албетте мен таныкеймин. Бирок мен мындай көзүмдү кара боеп бокочодой болуп жүргөнү менен мен деле бир жөнөкөй кызмын. Мен деле бир көпөлөк окшоп учкан жөнөкөй эле кызмын. Ушуну айтмакмын. Макул. Анда эмесе бир ырга барып келели. Өзүңүздүн үнүңүз менен бир шиңгил чыштабайсыз да. Мейли, албетте, сиздер үчүн. Караганга куш келип Конбай карачан конгон жайга кимде гана колголобай кайрылышка жукалган аргасызга арналган яралар көп жарвичтар көп Yellow.